Туугандар, ассалому алейкум! Жалпы катталуучулар, Нуркейз Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Саламатсыздарбы, урматтуу Ютуб көрүүчүлөр, өзгөчө авто сүйүүчүлөр! Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Бизде буюрса Бишкек Риом автоунаа базарынан чекчейген 124 Е класс сатууга коюлган. Көрүп турасыздар, 07207. Мына караңыздарчы, моноблок, оригинал, цвети дагы бордовый, кожа рожа, эки плита экен. Так, машина боюнча маалымат: 124-кузов, чыгарылган жылы 1993, 2.2 механика, расход 10-12 дейт, 480 000 сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Буюрса, машина боюнча жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылайбыз. Сиздер жайлуураак отуруп алып, кеңири тамаша кылсаңыздар болот. Так, караңыздарчы, юбкалары дагы вообще сонун. Арт жактары үч экини алып туруп, эки экини чаптап аласыздар. Мына караңыздар. Охо. Так, люк бар экен. Так, эми ички салон боюнча: бул жерде электросиденье иштейт экен, бирок мынау баскычтары түшүп калыптыр болгону, толуктап коесуздар. Так, фарага суу чачат, откидной подголовник, блокировка, разблокировка, сенсорный монитор, электропакет, обогрев, подогрев сиденья, полный электропакет, электрический күзгү. Мынабусу эмне экен? Регулировка. А, күзгүнүкү, электрический күзгү, подлокотник, кыскасы, жакшы. Анан люк иштейби? Жок, иштебейт. Люк иштебейт экен. Каратып аласыздар, алькантара потолок. Азыр от алдырып көрөбүз. Бисмилля рахмани рахим. Жакшы экен, мотору жакшы машиналар. Замокду ачканда сразу үчкө тебет. 2.2 плита мотор, корректировка бар экен. Так, азыр капот жагын дагы көрөбүз. Ички салон боюнча көрдүңүздөр. Так, кожаный сиденье, мотор жагын ачып тура. Так, арт жактары боюнча заводской шовтору бар ордунда. Крышка багажник ушул жерлери жасалыптыр, мынакей, көрүп турасыздар. Азыр ээсинен вариант дагы барбы, сурап беребиз. Канчада алып? 480 000 дейт кең. Тууган, өтүп кетейин. Азыр мотор жактарын да сиздерге көрсөтөбүз. Бул жерде 2.2 плита мотор. Так, жакшы. Мотор жагынан ушул каягынан, могу гурдан май кетет окшойт, каратып аласыздар. Гурдан май кетет экен. Защиткалары ордунда. Жасай турган эмнеси бар? Гур эле. Гур элеби? 124-тү билесиздер, а кышында да суусу тоңбойт, себеби охлаждающий система через могу бачок кетет. Жакшы. Могу заслонканы бир аз тазалатып коюш керек экен. Оборот бир аз слабый болуп атат. Могу эме, заслонканы тазалатып коесуздар. Жакшы. Май ичпейби? Май ичпейт дейт. Да, бирок вид жакшы экен. Ошо мотор жагын бир аз эметип коесуздар, заслонканы тазалатып, гурду жасатып алсаңыздар, идеальный болот. Канчага берейин деп атасың? 450, 440. 400гө болбойбу тоголокко, шытырга? Эгерде серьезный клиент болсо, сүйлөшөбүз. Серьезный клиент болсо, сүйлөшөбүз дейт. Алмашуу жолдору барбы анан? Жок. Жокпу? Только накка. Шаардуу болобу? Болду, туугандар, дагы бир сыйра номерди көрсөтүп коеюн. Мына номерге чала бересиздер. 30 08 01 экен, 0505 менен. Мен бул тросун тартып койгон элем, тросун тартып койдум эле, капоту жабылбай атат. Мына ушундай, туугандар. Эгерде көрөм десеңиздер, мына инибизге кеңири чалсаңыздар болот. WhatsApp дагы барбы? Ушул эле номерди +996 кылып туруп, 505 30 08 01 кылып жазсаңыздар, WhatsApp чыгат. Кеңири чалып байланышсаңыздар болот, туугандар.